Кыйбагыла, кыйбай, наоборот, бошоткулачы ушу бир бактаракты мына кыйып атат деле дегенде болбосун. Уланбек эжанович, могу сапаты болбойт, могу эмне калай го? Поднимите, Атай Муратбекович, көтөрчү документтерин. Давай. О, нихао. Ниха. Так. Перелоларды баштады, ким баштады? Жука эмеспи я? Бүт проваркаларын карагыла. Я. Болбойт, карачы, проваркаларын бар. Анан эмесин жукасын алып турду. Эмнеге жукасын алды? Бүгүн алып келди, бизге көрсөтүп келдиңиз, жаңы алып келди. Сапаты начар. Мына сен эмелери шофторун баарын проваркасы жок, эчтеке эмесин кылбап тур да. Тетең вообще менен эле чаптап салган окшойт, жанагы эмне эле? Холодный сварка менен. Бүт уланган, нарсында да бүт ушундай экен. Мону кабыл албагыла. Давайте андан көрөк подрядчикти алмаштыргыла, мына убакыт бар да дагы. Подрядчикти алмаштыргыла. Уланбек эжанович, могу сапаты болбойт, эмне калай го бул жөн. Я. Всё, растарга айтчы, эмеге укук коргоо органдарга бергиле, эмени акча каражатын артка неметкиле. Убакыт бар. Убакыт эмеси көрүнүшү жакшы болуп, бирок сапаты абдан эле начар экен. Бул дагы мына карабайсыңбы? Бул кээ бир жерлерин эме менен эле шыбап койгон, холодный сварка менен. Я, жок, давайте моларга талап коелу, булар деле өзүнүн ремонттун иштерин баштасын да. Я, чакыргыла, уведомление бергиле. Ушул эмесине көркүнө келтирбесе, биз анда жаап салабыз муну жөмөн. И вообще карагыла, көпүрөнү мен айтып атам, эми шаштыргандан дагы биз сапатын караш керекпиз да. Бетондун мына эмелерге Уланбек эжанович, Жапаркул аке элге айтып атканда, сюжеттер жазып атканда көрсөткүлө, мына көзгө көрүнбөгөн иштер бар. Буну эл көрүп атат, эмнеге бияк токтоп калды башка. Мына теңка чейин подпорный бар куюлуп чыккан. Мына буягы куюлду, тияк подпорныйды куйдук. Себеп дегенде суунун нугундагы биз деген мындай плавно бурганда кылыш керек да. Эми жеке менчикке кантип өтүшү мүмкүн суунун нугунда турса? Могу жерде да 800 метр жок. Вот. 800 метр. Я. Атай Муратбекович, бул кантип өтүшү мүмкүн, например, мен суроода мына. Мен түшүнөм, баары макул, жеке биз укуктарын коргош керекпиз. Аны эч ким аларга кол салбайт. Бирок суроода бир суроо. Мына бул эрежелер 15 метр. Мен кече күнү ойлоп тапкан жерим жок да. Кече күнү ойлоп тапкан жок. Бул деген поднимите, Атай Муратбекович, көтөрчү документтерин. Давай бергиле эмелерди. Адилетке айтып коелачы, бир жерде островокту Жашнакай бир эме менен карасынчы. Дизайн. Жок, нарушайте же. Жок, нарушайте, байке. Солип, онда жакшыбы? Монда бир буручтан алып койбойсуңарбы? Бактарактар кирип калгандай кылыпчы. Бактарак карачы, байкушту эме столбадан чыгарып койбойсуңарбы акырын? Кыйбагыла, кыйбай, наоборот, бошоткулачы ушу бир бактарактын кыйып атат деле дегенде болбосун. Рамиз Гүлөглан, принципиально. Жылдырып, анан зеленканы ушундай эле башталгандай кылгыла, мына жашыл зона, Жашнакай болсун да. Так, бияк курулуш кандай болуп атат бизде? Кана укс барбы? Менен мынакы майыптыгы бар адамдарга да ылайыкташтырып, эме менен киргендерди да ылайыкташтырып, коляска менен. Мектеп болгон менен келип чыгышат да. Аз мүмкүн акысын түзөп атабыз, азыр карап. Максимально бактарактарды сактап калып аракетин көргүлө. Кыят десе эле кыя бербегиле.